Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Awalan uhayyikum bi tahiyyatil Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bardığынан obol, barыңыздарга Аллах Тааланын тынчтыгын, борекелигин, мээримин, берекеттерини тилөө менен биргеликте Аллах Тааланы мактап, сүйүктүү пайгамбарыбыз Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e salam salavatlarda aytıp başlayız. Allah Taala'nın mına kaloosu eken, Allah'ın bergen menen bizge jakşılık eken, bugünkü joluguşubuzda жүз көрүшүп olturabız. Alhamdulillah bul tirүүлүk Allah Taala'nın ötө çoң siz menen bizge bergen jakşılığı bolup sanalat. Antkeni özgöçө mына akırkı 2 жылдардын içinde 2019, 2020 2021 жылдар булар жеңил жылдар болгон жок. Канча деген адамдардын жоготуусуна учурадык. Канча деген жакындарыбыздан айрылдык. Мына бүгүнкү сиз менен биздин жолугубуз дагы ушуга байланыштуу исламдын негиздери деген темада бир аз сөз кылмакпыз, кеп кылмакчыбыз. Бир аз иншалла ушу исламдын негиздерине токтолуп кетебиз. Бул туурасында албетте биринчи Кур'ан, хадиске кайрылып Аллах Таала өзү исламдын негиздери деп эмнени баяндаган? Аллах Тааланын жаралгандардын ичинен эң сүйүктүү болгон, эң акыркы пайгамбар кылып жөнөткөн, бүткүл аламга мээримдүүлүк кылып жөнөткөн Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын осуяттарында исламдын негиздери кантип айтылган? Ошолорго иншалла токтолуп кетмекчибиз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бир хадистин мазмунунда айтат: "Buniyal islamu ala khamsin." İslam 5 nersege negizdelgen. İslamdın negizi 5 nersege negizdelgen. Birinci şahada alla ilahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Birinci gübölük berүү. Allah'dan başka sığınууга tatыктуу hiç bir zat yok. Jana Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Taala'nın pendesi, jana Allah Taala'nın elçisi ekendigine. Demek birinci İslamdın negizi bul imanda turat. Al iman emnege? Allah'a işenim. Al işenim kayсы nersege? Anın elçisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga jana oşolorgo baylanıştуу nerselerdin barına işenүү. Mana birinci imandın negizi paydo balı uşul bolup sanalat eken. Ekincisi emne? Ekincisi ikametis salah, namazды turguzu. Üçüncüsü zeket berүү. Төртүнчүсү Рамазан айында орозо кармоо. Бешинчиси кимдин жолго кудурети күчү жеткен болсо ажылык кылып келүү. Мына ушинтип ислам 5 негизге негизделген дейт. Демек биринчисине токтоло турган болсок, урматтуу туугандар, эгерде сиз менен биз исламды биринчи тааныйм дей турган болсок, анда биринчи иманга келиш керекпиз. Биринчи жүрөктөн болгон ишенимибизди дурушташ керекпиз. Адамдын ар биринде ишеним бар, ишенет. Ишенбей адам жашабайт. Бирок ошо ишенген нерсеси туурабы же туура эмеспи? Ушул чоң маселе болуп атат да. Жалган эле нерсеге ишенип алуу, кандай эле бүгүнкү дүйнөлүк жаңылыктар сыяктуу. Эгер аларды айтып коет го, если не смотреть, то ты не осведомлен дейт, орусча айтканда. А если смотреть, то ты дезинформирован дегендей, эгер көрбөсөң, ал маалыматтардан кабардар болуп турбасаң, анда маалыматсыз, кабарсыз калып кеткен болуп жатасың. Эгер аларды көрө турган болсоң, анда маалымат болуп жаткан нерсеге каршы берилип калып атат. Көп учурлардачы такталбастан, тастыкталбастан берилип калып атат. Ошондой эле бул жерде ишеним, ислам дини эмне үчүн келген? Ислам дини адам баласынын ишенимини сакташ үчүн келген. Ишенимде адам баласы туура эмес нерсеге ишенип албасын. Туура иман тандасын, туура ишеним тандасын, Аллага болгон ишенимини оңдосун. Ошол максатта Аллах субханаху ва таала бүткүл пайгамбарларды жөнөткөн. Караңыз, бул иман, ишеним бар го? Ишеним бар, ошого бир аз токтололу. Негизинен иман деп эмнени айтабыз? Иман деп пенде менен Алланын ортосунда момун болуу бар. Экинчи, дүйнөдө адам мусулман болуп, момундар катарында эсептелүүсү бар. Үчүнчү, ошол иманынын толуктугу бар да. Түшүндүрө алдым да. 3 түрдүү, 3 жактан карап айтабыз. Биринчи, пенде менен Алланын ортосунда адам имандуу болуу үчүн эмне кылыш керек? Кудай Таала мени имандуу деп эсептөө үчүн эмне кылышым керек? Аны үчүн алымдар, Ахлу сунна вал жамааттын уламалары айткан, жүрөктөн тастыктоонун атыны иман деп айтабыз деген. Иман деген эмне экен? Жүрөктүн тастыгы. Эгер жүрөк пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам
Allah taraptan alıp gelgen nerselerden bardыгы çındık, hakikat dep oşolordu tasdiktasa, oşol Allah taraptan gelgen nerselerge men тийиштүүмүн, oşolordu men iş yüzüne atkarış gerekmin, bulardın bari çındık dep kabul kılsa, içki dünyasının, anda bul adam Allah menen al pendenin ortasında imandu dep esepteler. Jaratkanın aldında imandu, diyanatan dep koyulat da bunu. Allah'ın aldında adam toluk imanга ee bolat, kaçanda жүрөктөн tasdik bola turgan bolsa. Al эми dүйнөдө musulman dep eseptөө үчүn bir adamdı, bul maşallah musulman eken, buga assalamu aleykum dep salam aytayın. Kapır bolsa salam aytpайбыз. İmansız adamlarga, musulman emes adamlarga assalamu aleykum dep aytылынбайт. Alarga uçuraşıp atkanda birinci salamdaşууga деле siz menen biz batынбайбыз. Balkim birinci alarsa uçuraşış gerek, anan oşolorдун uçuraşkanına жараша biz жооп берип коюш керекпиz. Egerde imansız adamlar деле musulman adamlarga egerde assalamu aleykum dep kede uçuraşıp kalat, görüp жүрөбүz жашообузда. Анда эмне аларga wa aleykum dep gana koyobуз. Wa aleykumussalam dep aytылынбайт. Wa aleykum sizlerge de oşol bolsun. Sizlerge de Kudayım жақшылык bersin. İmanга gelgile, oңolgula degen manide wa aleykum de öyle koyulat da urmatly tuganlar. Demek dүйнөдө айтайын дегеним, dүйнөдө bir adamды musulman деш үчүн, musulman менен болгон мамилени аны менен кылуу үчүн эмне кылыш керек? Иqrar bil lisan, til менен айтуусу зарыл. Til менен айтпаса, musulman ekendигини tili менен билдирбесе, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Allah taraftan alıp gelgen nersenin bardыгы çındık dep eger til менен адам balası tasdiqlay turgan bolsa, tili менен süйлөбөсө, moyundabasa, anda bul adam dүйнөдө musulman bolup eseptelbeyt. Adamlar менен болгон мамиледе musulman ekeni bir albayбыз. Al эми üçüncü, imandын толуктугу, imandын sululuğu kayaktan iman keltirgenden keyin İslamdagı, İslam şariatındagı buyurulgandарды, buyruktарды atkarı. Allah talan hökümdörünü atkarı. Hökümdör iki türde bolat. Bir kıl dep buyurgan nerseleri, bir kılba dep tıygan nerseleri. Kıl dep buyurgan nerselerde iş yüzüne atkaralı, kılba dep tıygan nerselerden iş yüzünde alardan saktanalı. Mına demek bu imandın kozduğu bol eseptelet. Жыйынтык чыгарабыз. Адам balası imandı bolup eseptelүү үчүn Allah'ın aldında жүрөктөн işenүү жетиштүү, жүрөктөн tasdiktоо жетиштүү. Al эми musulman dүйнөдө musulman деш үчүн şart bol eseptelet. Til менен ошол musulman ekendигини айтсын, Allah'a iman keltirsin, tili менен şahadat kelimesini айтсын, Allah'a iman keltirsin. Al эми anın imanı толук болуу үчүн İslamdagı, şariattagı buyrutmalardı iş yüzünde, jaşoosunda saktap жүрsün, oşonda bunun imanı толук bol eseptelet. Kuday geçirsin, kebir adamlar, uşul жерден de misal adaşkan kebir firkalar var, kebir toptor var. Uşul жерден adaşıp ketken. Emne deytalar? Alar amal bil arkan dep koyot da, bayağı İslamdagı negiz bolgon buyruktardı iş yüzüne atkarış gerek, oşonda imandı bol eseptelet. Mындайча aytkandan 5 mal namaz okusa, oşonda imandı bol eseptelet. Al эми kayсы bir adam eger namaz okubay jatsa, al tili menen 1000 doolonsa dagı men musulmanmın dese, Allah жалгыз dese, paygambar çındıkta alıp kelgen dese, anda dagı al musulman bol eseptelbeyt. Namaz okugan adam kapır. Oruzo karmabay koygon adam üzürsüz ele kapır bol eseptelet. Al kapırlarga baş iýbеш gerek. Oşondan ata-enesi menen деле süйлөшпөй койгон, мамилени үзүп койгон эмне үчүн? Булар namaz окубайт депчи. Bular oruzo karmabayt, bular kapır bolup kaldı. Kapırlar menen mamile kılbaş gerek, başı iýilбеш gerek. Allah Taalaga gana başı iýiliş gerek, jakşılık nerselerde gana adam imandı adamlarga başı iýebiz deşip kebirler şuna işenim tutuşat da. Bul tуура эмес урматтуу туугандар. Dүйнөдө канча жерде туура эмес көрүнүштөр болуп атат, согуштар болуп атат, кан төгүү болуп атат. Ушул ишенимди карман алгандык себептен ал кандай? Кайсы bir adam amal кылбай койсо имандан чыгып калат, капыр болуп калат деп ишенип алгандар ушундай ызычуу болушат. Ошондон алхамдулилла мына сиз менен бизге исламыбыз толук, динибиз толук, ишенимибиз биздики туура. Кандай? Биздин ишенимибизде, биздин акыйдада негизинен амал кылыш керекпиз, намаз окуш керек. Намазсыз иманыңыз толук болуп эсептелбейт, бирок намаз окубай жүрсөчү bir adam, байкуш айтат, намаз окушум керек дейт. Бирок эмне дейт? Жумушумдан бошой албай жатам. Колум тийбей жатат, убактым тийбей жатат. Шылтоосу көп да. Бул адам демне мусулман деп эсептейбизби, мусулман дебейбизби? Ахлусун вал жамааттын акыйдасы ишеними боюнча, тартиби боюнча мусулман болуп эсептелет. Качан жүрөгүндө Аллахны тастыктоо болсо, тилинде мусулманмын деп айтса, мусулмандык капырлык кыймыл аракеттерди кылбаса, бирок намаз окуй албай жүргөн болсо деле, бирок мусулман катары эсептеле берет. Бирок иманы өтө алсыз. Allah'ın açuusunu tuğdurup жүргөн musulman.
өзүнө тозоктун отуну күйгүзүп аткан мусулман болуп эсептелет. Толук мусулман, толук момун болуп, бактылуу, ийгиликке жетүүчү мусулман болуп эсептелбейт. Демек, урматтуу туугандар, биринчи исламдын негизи эмне экен? Пайгамбарыбыз алейхиссалам айткандай, исламдын биринчи негизи бул иман келтирүү, Кудай Таалама ишенүү. Ошол ишенимдердин, имандын бир хадисте Азирет Абу Хурайра радhiyallahu анхудан риваят келген хадис бар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Ал-иману бид'у ва саб'уна шу'батан." Имандын 70тен ашык бутагы бар. Ошонун эң жакшысы, эң артыгы, эң баалуулугу бул ла илаха иллаллах сөзүн айтуу. Эң төмөнкүсү зыяндуу нерселерди жолдон алып коюу. Уяттуулук дагы бул имандын эң зарыл болгон бутагынан болуп саналат дейт. Демек, ушул хадисте пайгамбар алейхиссалату вассалам имандын белгилери бар деп жатат. Имандын бутактары бар. Bir adam Allah Teala'ga işendi. Musulman boldu. İşenimi toldu. Bir adam Allah Teala'ga işenbeyt, Kudayga işenbeyt, kapır adam. Eko'nun жашоо тартиби бирдей болобу? Жок, демек болбойт экен да. İmandын өзгөчө bir butagı бар экен. Ал имандагы бар бутак капырлардан чыкпайт экен. İman адамды bir өзгөчө кыймыл аракеттерге түртөт экен. İmandын белгиси болот экен. Ошол белгилердин бири, урматтуу тууган, эң биринчиси мусулман адам, Алланы таныган адам, ахиретке ишенген адам, ал адам тооба кылыш керек. Алладан тооба кылсын, Алладан кечирим сурасын. Күнөөлөрдөн кайтсын, Аллах Таала кайтсын. Билесиз, урматтуу тууганым, Аллах Таала улуу жараткан зат Алла биринчи болуп бул ааламды жаратканда эмнени жараткан? Алымдарыбыз айтат, Allah subhanahu wa ta'ala birinci bolup Allah Taala suunu jarattı. Anan keyin arşты jarattı, anan kalemdi jarattı. Kalemdi jarattı, anan keyin kıyamatga çayn bola turgan nerselerdi jaz dedi. Kıyamatga bola turgan nerselerdi jazdı. Andan keyin emneler jaraldı. Asmandar jaralgan uçurda, jaratkan zat Allah, бүткүл aalamды jaratkan uçurda, oşolor menen birgelikte birinci Allah subhanahu wa ta'ala babur rahma dep, babut tavba dep Tooba eşigini Allah Taala jaratkan. Bir eşikti jaratıp koygon, al toobanın eşigi. Anın aralığı 70 yıldık jөө basa turgan bir aralıkçalık kenen aralıktagı bir eşikti jaratkan. Oşol toobanın eşigi adam balası üçün açık bolu öret. Kim ele Allah'a tooba kılsa, kanday günökör bolbosun. Kanday жашоосунда бузукулук менен алектенген адам болбосун. Бирок эгерде тооба кыла турган болсо, чын жүрөктөн Алладан кечирим сурай турган болсо, ошол адамдардын тообасын Алла Таала кабыл кыла берет. Бир күн эртең менен туруп карасаңыз, күн чыгыштан эмес, батыштан чыгып калаткан учур келет. Ошого чейин ошол тообанын эшиги, Алла Таала тообаны кабыл кылуунун эшиги ачык болуп эсептеле берет. Тообанын эшиги ачык. Ким болсо тооба кылып калыңыз. О тууганым, эгерде жашооңузда канча адам өлтүрбөңүз, кандай туура эмес ишенимдерди басып жүрбөңүз, кандай ыплас жашоодо адамдын канын төгүп, адамдын жанын жеп жүрбөңүз. Бирок эгерде Кудай Тааламдан тооба кылсак, чын жүрөктөн Алла Таалага кайта турган болсок, Алла Таала дайыма сиздин тообаңызды кабыл кыла берет. Сиз бактылуусуз, сиз жакшылыктасыз, ар качанда жакшылыкта боло бересиз. Эгерде сиздин денеңиздин ичиңизде жаныңыз бар болгон болсо, эгер денеңизде жаныңыз болсо, анда сиз бактылуу адамсыз да. Ал эми эгерде денеңиз бар, бирок жаныңыз, ички дүйнөңүз, жан дүйнөңүз өлүп калган болсо, анда сиз бактысыз адамсыз. Анда сиз кыйраган адамсыз. Билесизби, жанда кээде тирүү болот, кээде өлүк болот. Адам жашап атат, иштеп атат, уктайт, турат, жейт, ичет, бирок анын жаны өлүк да. А кээде адам баласынын жаны тирик болот. Жаны тирүү дегенибиз эмне? Тирүү жан дегени, bir adam misалы, Allah кечирсин, жумуштан чарчап келди үйүнө. Үйүнө келип намаз окубастан үйүнө келип жатты. Жатып эс алды. Ошо менен эрте менен турду. Турса саат 9 болуп кеткен. Эрте менки багымдат намазын да окуган жок, кечки куптан намазын да окуган жок. Анан эрте менен туруп алып туруп өкүнүп атат. Аттиң. Мен кечки намазды да окубадым. Эрте менки намазды да уктап салдым. Аллахым мени кечирсин. Allah meni geçirey eken. Ya Allah деп алып, туруп алып, 4 рекет куптандын каза намазын, 3 рекет витр намаздын казасын, 2 рекет багымдаттын казасын, намаздын каза намаздарын окуп, Кудай Тааламдан дуа кылып, тооба кылып ыйлап атат да.
Демек бул адамдын жүрөгү тирүү болуп эсептелет. Кайсы бир адам туура эмес нерсе кылып алып, бирок күнөө кылгандын кесепетинен, уятсыздыкка кадам койгондук себептен ички дүйнөсү аны тобага түртүп атса, адамды өкүндүрүп жатса, бышайман жедирип жаткан болсо, анда ал адам сүйүнсүн, ал адам бактылуу адам, анын жүрөгү тирүү экен да. Ички дүйнөсү, жан дүйнөсү дагы эле тирүү экен, жаны бар экен. А бирок күнөө кылып койду, намаз окубайт. Бирок эчтеке болбогондой эле жашап жүрөт. Дүйнөсүнүн пикири менен жүрөбү, башка менен жүрөбү, бирок күнөө кылып койгондой эмес да. Тоодой болгон күнөөлөрдүн астында отурат, бирок аны жөнөкөй эле бир чымындай сезет. Буну жөн эле кууп салса болот, эчтеке эмес дегендей эле жүрөт да. Күнөөдөн чыккандын ою жок. Өзүнү тарбиялагандын ою жок. Жашоосуну бир тартипке салгандын пикири жок. Мындай адам батыраак Алла Таалага кайрылып ыйласын, себеби бул бактысыз адам, зыянда жүргөн адам, ал адамдын өзү тирүү болгон менен жүрөгү өлүп калган адам. Жүрөк өлүк андай адамдыкычы. Ошондуктан урматтуу туугандарым, ыйман келгенде демек ички дүйнөгө өзгөчө бир нур берилет. Ошол нурдун берекети менен адамдар, башкалар көрбөгөн нерсени көрүп баштайсыз. Аллаху акбар. Башкалар көрбөгөндү көрөсүз. Бир адам бар, мисалы көзү көрөт. Бир адам бар, көз бар, бирок көзү көрбөйт. Көзүндө көрүү нуру жок. Экөөнүн айырмасы бар да. Көзүңүз бар, бирок көзүңүздүн нуру бар, көрө аласыз. Бирөөнүн көзү бар, бирок көзүнүн нуру жок, көрө албайт. Караңгыда чалынып кетет. Ойлойт, бир жылан экен, мындайча айтканда бир таш экен деди, мисалы, чалынып кетти. Ойлоп көрдү, бир таш экен деп тур, ыргытып ийин деп тур, ыргытып берди. А экинчи адам басып келат деле, анын көзү бар, бирок көзүнүн нуру бар. Караса таш эмес эле алтынды ыргытып берген, көтөрүп, машалла, Алла берди деп кетип калды. Бир адам чалынып кетти, көзү бар, көзүнүн нуру жок, көрө албайт. Чалынып кетип, ойлоду, бир аркан жатат окшойт. Четке алып коюн деп туруп, мындай эле кармап көтөрсө, аркан эмес эле, ал жылан экен, чагып алды, өлүп калды. Эмне үчүн? Көзү бар, бирок көзүнүн нуру жок. Ошондой эле урматтуу туугандарым, кээде адамдардын жүрөгү болот, ичинде жаны болот, бирок жүрөгүнүн нуру жок болот да. Жан дүйнөсүнүн нуру жок болот, жарыктыгы жок. Ал көрө албайт, көп нерсени көрө албайт. Күнөө кандай кесепеттүү экенин көрө албайт. Бирөөнүн жүрөгүнү оорутсаң, жүрөгүнү сыздатсаң, кандай чоң күнөө экенин көрө албайт. Кудай Тааламдан алган нерсенин баардык нерсени жеп атат, колдонуп атат, пайдаланып атат, бирок Аллага бир рахмат айтып койбойт. Бир Алланын алдына келип сежде кылып, Алла, сага шүгүр, сага рахмат, ушунча бала чака бердиң го, ден соолук бердиң го, жашоо берип жатасың го дегенге бир убакыт таппайт. Убактым жок. Убакыты жоктор кабырда жатат, тууганым, кечирип коюңуз. Мына ошолордун убактысы жок. Кабырда жатат, убактысы бүттү. Бирок сиз тирүүсүз го. Мүмкүнчүлүк бар дагы эле жакшылык кылып калганга. Мүмкүнчүлүк бар тооба кылып калганга. Жүрөктүн эгерде нуру ачылбаса, жүрөктүн эгерде ички дүйнөсү көрүлбөсө, жүрөктүн көзү ачылбаса, анда адам баласы көп нерсени көрбөй калат. Жашоодо канча пайдалуу, кайра-кайра айтылган, бирок ал нерселерди кылбайт. Жашоодо канча зыянды, кой айнанайын, кадам койбо, жакындаба, бирок адамдар ал нерсени кыла берет. Эмне үчүн? Жүрөгүнүн нуру ачыла элек, жүрөк сокур. Сокур адам. Аллаху акбар. Көздө эгерде жүрөктүн көзү ачылып калса, анда адамдар көрбөгөн нерсени көрүп баштайсыз да. 4 рекет намаз окудуңуз. Макул 8 рекет, 12 рекет, 16, 24 рекет, 240 рекет намаз окуңуз. Бирок чөнтөгүңүздө бир акча пайда болуп калабы? Бирөө сизге $100 берип кетеби? Же өкмөт тараптан сизге бир жер бөлүнүп береби? Туурабы? Эмне пайда болду? Намаз окудуңуз да? Бирок жүрөктүн көзү көрсө, чоң нерсени көрөт. Өтө чоң көп пайда болду. Жашоого береке келди. Ден соолукка чындык келди. Ички дүйнөгө тынчтык келди. Балелер көтөрүлдү, жакшылыктар келди. Периштелердин коргоосунда болду. Алланын ыраазычылыгында болду. Кабыры рахаттуу болду. Кабырга жатканда бейиштин бакчасына айланды. Түбөлүктүү бейишке жыргоого колунда кепилдик баракчасы берилип баштады. Буну көрөт адам, ким көрөт? Кимдин жүрөгүнүн көзү ачык болсо да, жүрөгүндө иман аттуу, жүрөгүндө нур боло турган болсо, ошол адам көрө алат. Түнү туруп алып, уйкусуну бузуп, ысык төшөктөн туруп, жылуу төшөктөн туруп алып, муздак сууга дарата алып, 2 рекет намаз окуп атат. Кудайдын алдына туруп алып, жалынып, дуа кылып, суранып атат. Бунун рахатын ким сезет? Бунун ичиндеги пайдаларды ким көрөт? Кимдин ички дүйнөсүндө иманы болсо, Кудай Таалама ишенген болсо,
Алла ошол имандын берекети менен ички дүйнөсүнө нур салган болсо, ички көзүн ачкан болсо, мына ошол адамдар бул нерсени айырмалай алат экен да, туугандар. А болбосо карап айтат да, эмне эле кылып жүрөт олар? Жумуш кылбайбы деген сыяктуучу. Ушинтип эле мечитте эле жүрө береби? Ушинтип эле чүмкүнүп алып жолуктарда жүрө береби? Бир өзүбүздүн кошунабыздын кызы, жаш кыз. Жаш кезинде. Маршруткада кетип атса, жолук салынып алып, татынакай болуп, аял киши өзүнүн абийирин сакташ керек. Денесин саткандайдай болуп, денесин өзүнү көрсөтүп алып, ар бир адамдын эркек көргөн эркектин өзүнүн дүүлүгүсүнө чакырып, кел мага дегендей өзүнү буюм катары, бекер буюм катары өзүнү бирөөгө реклама кылбастан, жарнама кылбастан, өзүнүн денесини сактап, жолук салынып алып, татынакай болуп келатат. Машкада келатса, машкада анан бир эже апа ага кайрылып калды. Өзү жарым жылаңач. Бирок өзүнүн оюнда мен бактылуумун, мен акылдуумун да. Карап анан баягы кызга айтып калды, ай кызым, жаш эле кыз экенсиң. Эми ушундай ысыкта жолук салынбай, жакшынакай эле жүрсөң болбойбу, деди да. Алла кечирсин, эгерде кимде ким ушундай түшүнүктүү боло турган болсо, имандан чыгат ал. Алла Таала буйруган нерсени, арам кылган нерсени адал деп түшүнүү, адал нерсени арам деп түшүнүү адамды ишенимден чыгарып коет. Өлсө ал адамга жаназа окулбайт. Ошондой ишенимге келер замат бүткүл жашоосуна кылган жакшылыктары жокко чыгып кетет. Эгер ошондой учурда өлүм келип калган болсо, түбөлүккө тозокто күйөт, бир дагы бейишке чыкпайт. Жашоосуна бир жакшылык көрбөйт андай адамдарчы. Ушинтип карап айтып атат да, жолукту не кыласың депчи. Ачык-чачык эле жүрө бербейсиңби, жакшынакай эле жүрбөйсүңбү? Десе, Кудайдын буйругу менен жаш кызга, мектепте окуй элек кызга ушундай бир Аллах Таала жүрөгүнө салды, айтты, апаке, мен дүйнөнүн ысыгына чыдай аламын. Бирок эртең өлүм башыбызга сөзсүз келет. Ким өлүмдөн качат? Балким бүгүн өлүп калармын, эртең өлүп калармын. Бир адам эгерде кышта үйүндө отун жага турган болсо, көмүр менен, печка менен, анын тиричилиги өтүп жаткан болсо, анан кыш келсе көрө жатарбыз да, деп коюп, бирок отун камданбаса, көмүр сактабаса, албаса, андай адам урматтаган кыш келгенде сөзсүз тоңуп өлөт, кыйналат. Ошондой эле өлүм сөзсүз башка келе турган нерсе, качып кутулбайбыз. Сөзсүз адам башына келет. Карабайт дей, апаке деди, эртең эле өлөбүз деди. Ушул жерде кетип бараткан бардыгыбыз өлүм келет. Өлүм менен учурашабыз. Өлүмдүн эшигин ачабыз. Өлүмдүн дамын татабыз ар бирибиз. Ошол учурда эгерде мен жылаңач жүрүп туруп, бирок ошонун себебинен тозокко күйгөн болсом, анда ал ысыкка чыдай албайм. Тозоктун отуну бул дүйнөнүн ысыгына караганда бир канча ысык, ошол ысыктын себебинен мен дүйнөдөгү ысыктыкка чыдап атамын апа деген экен да. Ошондой дегенде бардыгы тыптынч болуп калды, биринен дагы суроо болбоду дейт. Ошол сыяктуу урматтуу туугандарым, бул сөздү ким айта алат? Мындай көз карашка ким келет? Кимдин ички дүйнөсүндө имандын нуру келген болсо. Алланы тааныса, ички дүйнөнүн көзү ачылса, анан адам баласы жашоону көрүп, бул дос турбайбы? Бул душман турбайбы? Бул убактылуу нерсе экен, бул түбөлүктүү нерсе экен, бул менин ата энем экен, бул менин аял бала чака үй бүлөм экен, бул менин ден соолугум экен, бул менин мекеним экен, бул мага аманат экен, кыяматта жооп берүү болот экен, кабырда мага сурак болот экен деген түшүнүктүн баары качан келет? Качан адамдын жүрөгүндөгү иманы кубаттала турган болсо. Иман алсызбы? Ички дүйнөсүнүн нуру алсызбы? Ошого жараша кандай эле адамдын көзүнүн көрүү сапаты, зрение деп коебуз го, көзүнүн көрүүсү алсырап кеткендей эле, ошондой эле адам күнөө кыла берсе, күнөө кыла берсе, күнөөлөрдү жасай берсе, ушак кыла берсе, жала жаба берсе, жаман күмөн кыла берсе, уятсыздыкта жүрө берсе, анда адамдын дагы жүрөгүнүн көз карашы, жакшы сапаттары ошентип эле азайып кир басып кете берет да. Пайгамбар алейхиссалам айткандай, адамдын жүрөгүндө качанда адам бир күнөө иш кылып койсо, туура эмес иш кылып койсо, жүрөгүндө бир так пайда болот дейт. Эгерде ошол пенде тооба кылып Алладан кечирим сураса, ошол так жуулуп кетет. Эгер тооба кылбаса, күнөөнүн аркасынан кайра күнөө кыла берсе, жүрөк карайып олтуруп туруп, ошол жүрөк таш болуп калат, катып калат. Кандай эле мисалы кургап катып калган жыгачты, ийсеңиз ийилбейт. Аны эмне кылыш керек? Сындырып туруп, отунга күйгүзгөнү гана иштетесиз, андан башка эч бир пайдасы болбой калгандай, адамдын дагы денеси ошондой болуп калат. Жакшылыкка ийилбейт, ата-энесине кызмат кыла албайт, аялынын көңүлүн алып бактылуу кыла албайт, балдарына туура тарбият бере албайт,
мамлекетине адилеттүүлүк менен, чындык менен кызмат кыла албайт, жүргөн жеринде алдайт, жүргөн жеринде жейт, күнөө гана кылат, бирөө эмес өзүн гана ойлойт, Алланы наразы кылат, жашоодо жамандык таратат, ошентип барып акырында тозокко отуң болгондон башка ал дене эч нерсеге жарабайт да. Эч нерсеге жарабай калат. Не себептен? Күнөө кыла берип, ички дүйнөсүнүн нуруну өчүрүп алды. Жан дүйнөсү сокур болуп калды. Натыйжада жакшылык көзүнө көрүнбөй, жамандыктын жамандыгы кесепети көзүнө көрүнбөй калды, күнөөнүн ичинде жүрө берди. Эмне себептен адам баласы, мисалы, жүрөгүнүн көзү көрбөй калганда күнөө менен эле жашап калат, туура эмес гана иш кылып калат. Себеп дегенде адамдын табияты ошондой. Адамда бир напси бар ичидечи, анан адамдын акылы бар. Адам качанда напси менен жүрүп калган болсо, адамдын ички дүйнөсү көр болуп калгандан кийин акылын деле басып калат, акылы туура эмес иштеп калат. Напсисин гана каалоосу менен жашап калат. А бул напси бале дайыма жамандыкка гана буйруп турат. Тигини кыла кой, мында кыла кой. Карачы тиги эмне деп атат сага? Сен деген сенсиң да, өзүнү текеберликке түртмөй, ысырапкорчулукка түртмөй, уятсыздыкка түртмөй, бунун баардыгы напси бале да. Адамдын ички дүйнөсү адамды башкарбай калса, иманы башкарбай калса, анда адамдын напсиси башкарып калат да. Напсинин кулу болот деген сөзүн айтканда. Өзүнүн эч кандай эрки жок, напсинин кулу. Денесин карасаң ушундай күчтүү, аябай машыккан, 5 адамды жөн эле жыгыта турган деңгээлде күчкө ээ, бирок өзүнүн напсисинин кулу болуп жашайт. Напсиси эмнени же десе жейт, эмнени жебе десе жебейт, качан жат десе жатат, тур десе турат, көр десе көрөт, көрбө десе көрбөйт, напсинин кулу болуп жашап өтөт да. Ошондон урматтуу туугандарым, исламдын биринчи негизи бул иманда. Алланы таанымайын, ички дүйнөдөгү ишенимди оңдоо боюнча канча аракет кылбайлы, канча аракеттенбейли, бирок жашообуз оңолбойт. Биринчи Алланы тааныш керекпиз. Акыретке ишениш керекпиз. Жакшылык жамандык тагдырдан деш керекпиз. Периштелер көрүп турат. Периштелер бар. Бул тарапта сооптуу ишти жазып атат. Сол ийниңизде болсо күнөөлөрүңүз жазылып атат. Ар бир сүйлөгөн сөзүңүз сакталып атат. Кыямат күндө ушунун баардыгы менин алдыма коюлат. Ошого жараша суроо жооп беремин деген ишеним куралыш керек. Кур'ан-ы Каримде Аллах Таала эмне дейт? Яума ла янфа мал ва ла банун илля ман аталлаха биқалбин салим. Кыямат күндө адамдардын байлыгы дагы, адамдардын бала чакалары дагы бир таза саламаттуу оорудан сак болгон жүрөк менен келгендерден башка. Кимдин жүрөгү саламаттуу болсо, Алладан гана корксо, Алладан үмүт кылса, жүрөгү каниеттүү болсо, шүгүрчүл болсо, сабырдуу болсо, ак ниеттүү болсо, жакшы көңүлдүү болсо, жүрөгү тазалар, жүрөгү оорубагандардын гана жүрөгү гана пайда бербесе, байлык дагы, бала чака дагы пайда бербей турган күн болот дейт. Эмне себептен Кудай Таалам эки нерсени айтты? Байлык пайда бербейт жана бала чака пайда бербейт деп. Себеп деген урматтуу туугандар, дүйнөдө адамдар ошону бизге пайда берет деп ойлоп жүрөбүз да. Жаш кезинде, жаш болгон учурда адам байлыгына таянат. Байлыгыбыз менен сыймыктанабыз. Жетишкендигибиз менен сыймыктанабыз. Жакшы уна алсак ошо менен сыймыктанабыз, барктанабыз. Чоң үйгө жетишсек, мынакей чоң жетиштим дейбиз. Ишибиз жүрүп кетсе, жакшылыктар болуп атат дейбиз. Жаш кезде адам мал дүйнө менен, байлыгы менен адам өзүнө сыймыктанып, өзүн көтөрүп жүрөт. Бир аз картайып калгандан кийин, жаш өтүп, 40тан нары өтүп, 50-60 жаштарда эмне болот адам? Адам өздөрүнүн балдары менен сыймыктанып баштайт. Мына менин балам ушундай кызматка ээ болду. Менин балам ушундай тарбият алды. Менин кыздарым ушундай жерге турмушка чыкты. Күйөө балам мындай, балдарым ушундай, неберем ушундай деп өздөрүнүн балдары менен мактанып, балдары менен сыймыктанып калат. Кудай Таалам ошол эки нерсени тең жокко чыгарып айтып атат. Кыямат жашоосу болгондо адамдын жаштыгындагы таянып аткан байлыгыңар, картайганда таянып жаткан бала чакаңар дагы силерге пайда бербейт. Жүрөгү таза адам гана, жүрөгү тазалыгы гана, иманы ганага пайда бербесе, калган нерсе пайда бербей калат депчи. Мунун мааниси эмне? Мисалы валюта бар, туурабы? Акча бар. Мисал берсек, дүйнө, мисалы Кыргызстанда бизде сом жүрөт. 1 миллиард сом менен Америкага бардыңыз да. Америкага бардыңыз, ошо 1 миллиард сомуңуз канча көп болбосун көлөм жактан, сан жактан, бирок ал жакта башка валюта жүргөндүк себептен, башка акча жүргөндүк себептен, акча бирдиги, ал доллар болгондуктан сиздин сомуңуз ал жакта эчтеке сатып ала албайсыз. Эчтеке ала албайсыз.
Өзүңүзгө бир ийне сатып алайын десеңиз дагы жарабайт. Эмне үчүн? Себеби ал жакта ал акча бирдик эмес, ал жакта доллар жүрөт. Ошол сыяктуу Кудай Таалам айтып атат. Дүйнөдөгү таянып аткан нерсеңер өлгөндөн кийинки жашоодо пайда бербей калат. Дүйнөгө керек ал нерсе, бирок эмне максатта керек? Жашоонун зарылчылыгы, муктаждыгы катары. Бирок түбөлүктүү биздин жашообуздун, акыреттин валютасы эмне? Ал жакта жакшы адамдын жүрөктөгү иманы жана жакшы амалдары. Кандай эле тынымсыз фабрикадан, заводдон товар чыккандай, биздин денебизден да дайыма амал чыгып турат. Жүрөгүбүздүн амалы ишенимге байланыштуу нерселер, ички дүйнөбүз жана денебиз дайыма кыймылдап турат. Мына ушул нерсе зыян берет же пайда берет кыяматта. Ушулар иштейт. Калгандар фальшивый болуп калат, жараксыз болуп калат. Калган нерсе ал жакта пайда бербей калат. Буну качан көрөбүз? Качан түшүнөбүз? Мисалы, жаш балага, акыл, аң сезими жетилбеген балага долларды карматып коюңуз. Бир чемодан долларды алдыга коюп коюңуз. Анан кийин бир чемодан толтура оюнчукту коюп коюңуз, жылтырак нерселерди. Жаш бала эмнени тандайт? 2 жашар бала. Акчаны бул жака түртүп коет да, оюнчуктарды, жалтырак нерселерди тандап кетет. Эмне үчүн? Аң сезим ошончолук. Ошондой эле ким соопту сооп деп көз караш менен карайт. Күнөөнү күнөө, уятсыздыгы, бирөөнүн акысы бул. Бул анын көңүлү бул, аны сындырбайм деп күнөөдөн ким качат? Кимдин жүрөгүнүн көзү көрсө, кимдин аң сезими жетсе, ички дүйнөнүн тазалыгы ошондой деңгээлде болсо, ошол адам биле алат соопту сооп деп, күнөөнү күнөө деп. Ички дүйнө тазаланбаса, ички дүйнөбүз ачылбаса түшүнбөйбүз. Канча китеп окубаңыз. Көрүп жүрөбүз го жашообузда 3 деген, 4 деген даже. Дипломдордун ээси болуп алган, бирок жашоосунда жашаган, кылган иштери жырткыч деле, айбандар деле андай иштерди кылбайт да. Адамдын акылындагы маалыматка жараша адам оңолбойт. Керек нерсе, четке каккан жерибиз жок. Биринчи жүрөк оңолуш керек, жүрөк иман оңолуш керек. Адамдын ички дүйнөсүнүн көзү ачылыш керек. Качан ички дүйнөсү ачыла турган болсо, мына ошондо көрөсүз адамдын жашоосу оңолгонун. Ал кыйынчылыкта жашасын келечекте. Барчылыкта, токчулукта жашасын. Бирок ал адамдан эч бир адамга зыян тийбейт. Жада калса кумурсканы да капа кылбайт. Кумурсканы да капа кылбайт. Өткөндө бир аксакал айтат. Намаз окуп баштаптыр. Даватка чыгыптыр. Анан келип айтып атат, охо дейт. 64 жашта экен. 64 жыл бою жашап жүрүп, өмүрүмдө бир өзүмө суроо бербептин. Каяктан келдиң? Эмне үчүн келдиң? Каяка бара жатасың деген бир суроо туулуптыр дейт. Азыр ушунчалык оңолуп калдым. Менин оңолгонума эң биринчи болуп кайын журтум рахмат айтып атат дейт. Тилим бузугураак адам элем. Аялымды көп, байбичемди көп ыйлатчу элем дейт. Жада калса менин оңолгонума адамдар эле эмес, үйдөгү уйларым дагы мага рахмат айтып атат. Себеби баш ийбесе алардын ичке тебет элем дейт да. Бирок азыр адам эмес, балким кумурсканы баса албай калдым дейт. Кумурска деген эске түшүп кетип атпайбы? Кумурсканы баса албай калдым. Кумурска кетип атса, бутумду ошонун үстүнө коюп алайын деген болсом, аттап өтүп кетип атам дейт. Мына, бул каяктан? Бул ички дүйнөнүн, имандын ички дүйнөсүнүн көзү ачылды деген сөз да, туугандарым. Ошондуктан биринчи ойлоно турган нерсебиз ар бирибиз. Алхамдулилла. Кудай Таалам бизге акыл берди, адам кылып жаратты. Эшек эмеспиз, айбан эмеспиз, адамбыз. Адам болгондон кийин күзгүнүн алдына отуруңузчу. Бир аз өзүңүзгө суроо бериңизчи, иманыңыз канчалык деңгээлде? Канчалык деңгээлде? Дүйнөнү кандай көз караш менен карап атасыз? Алланы канчалык тааныдыңыз? Аллахым менен канчалык мамиле кылдыңыз? Акчага таянгандай Аллага таяныш барбы? Акчага умтулгандай Кудай Тааламдын ыраазычылыгына умтулуу барбы? Эгер бүткүл ааламдын падышасы болгон Алла болсо, бардык жакшылык жамандык ошо Алланын колунда болсо, Алланын алдынан келип, Алланын алдына кайра бара турган болсок, өзүбүздүн эч бир каалообуз жок болсо, эгер мен өзүмдүн каалоом болгондо мен каалагандай жаралып алмакмын, каалаган учурда, каалаган үй бүлөдө, каалаган дене мүчө менен, мен каалоом болгондо мен оорубайт болчумун, каалоом болгондо картайбайт болчумун, каалоом болгондо өлбөйт болчумун мен. Жашоомдо жамандык көрбөйт элем, менин душманым болбойт эле менин каалоом жүргөндө. Демек мен пенде экенмин да. Жараткан зат бар экен да. Ошол Алланы канчалык тааныдым мен. Жараткан затты жараткан деп, падышаны падыша деп канчалык мен ынандым жашоомдо. Тилимдего бардыр, мээмде ал маалымат жеткендир. Бирок ички дүйнө боюнча биз азыр сөз кылып атабыз. Имандын эң негизи, эң биринчиси пайгамбарыбыз айткандай, бул имандан башталат, ишенимден башталат.
Ошол ишеним келиш керек. Ишеним келсе адам баласы эмне болот? Иман келгенден кийин биринчи адам тобага кадам коет. Мурдагы күнөөлөрүнөн чыгат. Азыркындай көз ачылгандан кийин, ички дүнөө көз ачылгандан кийин арамда жашабайт адам. Билди уятсыздыктын кесепетин, арамдын кесепетин билди, эми арамда жүрө бербейт адам. Бир адам эгерде от күйгүзөт, от адамды өлтүрөт деген түшүнүгү болсо, ал адам оттун ичинде жүрбөйт. Отко түшүп кала турган кадам койбойт. Бирөө түртсө дагы болгон күчү менен тырышып артка тартат. Өзүн отко салбайт ал адам. Башка жакшы көргөндө эле отко кетип атса карап тура бербейт. Ошондой эле иман келсе, адам күнөөнүн кесепетинен тозокко түшөт деп түшүнсө, ал адам күнөө жасабайт туган. Күнөө кылып койсо деле напсинин чөйрөнүн азгырыгынын кесепетинен ал дароо тооба кылат. Аллага кайтат. Тооба кылат. Алла Таала тообаларды кабыл кылуучу зат. Өтө боорукер, мээримдүү зат. Билесиз, бейиштин 8 эшиги бар. Ошол 8 эшигинин бир эшигинин аты эмне? Бабур рахма, бабур раджиина илаллах, тообанын Аллага кайткандардын эшиги бар. Кудай Таалам атайын өзгөчө сизге сыйлык даярдап койгон. Күнөөңүз жашоо күнөөдө жүрөт, Аллага тооба кыласыз. Дагы оңолгон аракетин кыласыз. Дагы күнөө кылып аласыз, кайра тооба кылып оңолгон аракетин кыласыз. Ушундай пенделер үчүн Алла Таала өзгөчө бир бейиш даярдап койгон. Кудайга тооба кылгандар, күнөөдөн чыккандар, Аллага тооба кылып, ыйлап, жалынып, жалбаргандарга Аллах Таала өзгөчө бейиш даярдап койгон. Тооба эшиги деген 8 бейиштин бирөөсү тооба кылган адамдар үчүн дайындалган жер. Бир алым олтурат. Куран окуп, Куран рахаты менен. Кандай бүгүнкүндө телефон чукулап рахат алабыз го? Бирөө сүйлөсө да коя тур, тияк бияк деп. Балаңа да убакыт бергенге даяр эмессиң. Аялыңа деле көңүл бурганга даяр эмессиң. Ата-эненин сөзүн укканга даяр эмессиң. Айткан нерсесин кечиктирип коесуң, бирок телефон менен чукулаганга рахаттуу болот. Курандын дагы ошол сыяктуу өзүнүн рахаты бар. Куранды ачып, Куранды рахаттанып, Алланын сөзүн окуп атса, бир маалда ушундай өзүнө өзү суроо келип калды да. Я Алла деди. Мени Алла Таала жакшы көрөбү, жакшы көрбөйбү? Ойлонсоңуздар, ушу суроону өзгө береличи. Алланы жакшы көрүү милдеттүү түрдө. Алланы жакшы көрүш керекпиз. Туурабы? Кантип Алланы жакшы көрбөйсүң? Алла бардык жакшылыкты берип атса. Жоктон жараткан Алла болсо, ата-энебизге мээрим берип, рызкы берип, бизди ушул керезге чейин, ушул убакытка чейин Алла бизди чоңойтуп койгон болсо, кантип Алланы жакшы көрбөйбүз? Алланы жакшы көрөбүз. Бирок ошол Алла бизди жакшы көрөбү, жакшы көрбөйбү? Ушул маселе бар да ортодо. Анан өзүнө ушундай суроо пайда болду. Мени Алла Таала жараткан зат, Алла мени жакшы көрөбү, жакшы көрбөйбү? Алланын алдынан келдим, эртең эле ушул заттын алдына барамын. Ушул заттын алдына барганда эмне боломун? Мени жакшы көрөбү? Кудай Таалам Курани Каримде кайсыл пенделерни жакшы көрөм деп айткан. Кайсыл сыпатка ээ болсом Алла мени жакшы көрөт деп Курандан өзүн издеп баштады. Куранды издеп кетип атса караса, Алла айтып атат: "Инналлаха юхиббус сабирин", Алла Таала сабырдууларды жакшы көрөт экен. Сабыр кылган пенделерди Алла Таала жакшы көрөт экен. Өзүнө карады да айтты: "Охо, ласту минхум". Мен булардан эмесмин. Мен сабырдуу эмесмин деп да. Мен толук сабыр кыла албаймын деп, мен буга түшпөймүн деди. Деп анан дагы окуп атып караса, Алла Таала таква адамдарды, күнөөдөн алыс болуп жүргөн таква адамдарды Алла Таала жакшы көрөт. Карап айтты: "Жок, мен муну да кыла албай жатамын" деп дагы изденди. Караса, Алла Таала мээнеткеч адамдарды жакшы көрөт. Өзүнүн напсисине каршы туруп, напсисине кулдук урбастан, напсисине өзүнүн көзөмөлүндө алып жүргөндөрдү жакшы көрөт. Өзүнө карады: "Жок, мен муну да кыла албай жатамын" деди. "Мен буга да таандык эмесмин" деп карап олтуруп, акыры үмүт үзүлдү да Куранды жапты. Куранды жапты, айтты: "Алла мени жакшы көрбөйт экен, демек Алла мени жаман көрөт экен" деди. Кудай Таалам жакшы көрө турган бир да менде сыпат жок экен. Кандай аял киши өзүнүн күйөөсүнө жагынайын дейт, туурабы? Өзүнүн сулуулугуну жакшы көрүүгө себеп болгон сыпаттарга толук ээ болгон аракетин кылат. Күйөөсүнүн жакшы көргөн тамагын жасап берген аракетин кылат. Күйөөсү жакшы көргөн атырларды себинген аракетин кылат. Күйөөсү жакшы көргөн түстө кийинип, ошо жакшы көргөн кийимдерди кийип, ошондой болгусу келет, аракет кылат. Күйөөсү жакшы көргөн нерсени жада калса, бул да жакшы көрүп калат. Ошондой эле Алла мени жакшы көрүш үчүн мен эмне кылыш керекмин деген суроо өзүнө пайда болду да. Анан Куранды жапты. Алла жакшы көргөн бир да сыпат менде жок экен деди. Деп анан бир ой келди. Дагы бир изденейинчи деди. Курандын акырына чыга элекмин го. Балки мени да Алла жакшы көрөттүр деп Куранды кайра ачты. Ачып туруп карап кетип атса, ушундай бир аятка көзү түштү. Ал аятты окуганда мен өмүрүмдө биринчи жолу ошол аятты окугандай болдум дейт.
Ал аятта Кудай Таала эмне дейт? Инналлаха юхиббут таввабин ва юхиббул мутатаххирин. Албетте Аллах тоба кылгандарды, кайра-кайра Аллага кайткандарды, кайра-кайра өзүнү оңдойм деп аракет кылып Аллага умтулгандарды Алла Таала өтө жакшы көрөт деген аятты окуп калды да. Ушул аятты окуганда напсем ичимен айтты дейт. Мына сен ушундансың. Сен ушуга татыктуусуң, сен ушуга таандыксың, сен тоба кылуучу пендесиң. Күнөө кылып коесуң, бирок тоба кылып өкүнүп атасың го. Кайра-кайра Алланын мээриминен үмүткөр болуп Аллага кайтып атасың го. Сен ушулардансың деп напсим ичимде айтты. Ушул аятты кайра-кайра окуган сайын рахат алып аттым. Ички дүйнөм айтып атты. Аллахумма инни астагфирука ва атубу илейк. Я Алла, албетте мен сенден кечирим сураймын. Сага тоба кылып күнөөлөрдөн сага кайтамын. Сенин каарыңдан, сенин мээримиңе кайтамын. Таза эмес, ыплас жашоодан сенин таза жашооңо, көрсөткөн жашооңо кайтамын деп ички дүйнөм кайра-кайра тоба кылып атты, ушул аятты окуп аттым дейт да. Демек, урматтуу туугандарым, Аллах Таала тоба кылгандарды жакшы көрөт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: эгерде силер ушундай коом болсоңор, күнөө кылбай турган коом болуп калсаңар, анда Алла Таала силерди кетирет, силердин ордуңарга ушундай бир коомду алып келет. Алар күнөө кылып коет, туура эмес нерсе кылып коет. Бирок кайра Алладан кечирим сурап тоба кылышат. Ошонусу Алла Таалага жагып аларды кечирет. Алла Таала ушундай коомду алып келет дейт. Демек, пенденин пенде экендиги Аллага жагат да. Бир хадисти мен силерге айтайын. Жакшылап угуп алыңыздар, кулагыңыздарга сырга болсун. Алла Таалага эң жакын, эң бат Аллага жете турган жол. Аллага эң бат жете турган эки жол бар. Анда Пайгамбарыбыз алейхиссалам мындай дейт: "Куллу бани адама хаттаун, хайрул хаттаина таввабун." Адам балдарынын ар бири өтө көп ката кылат. Туурабы? Өтө көп ката кылат. Өтө көп ката кылуучулардын ичинен эң жакшылары Аллага көп тоба кылгандар. Ар бирибиз көп ката кылабыз. Жакшы иш кылып атып катачылык. Намаз окуп алып канча катачылык кылабыз. Орозо кармап жатып, жакшы иш кылып атып, ата-энебиздин көңүлүн алайын деп жатып, канча туура эмес нерсе кылып алабыз. Күнөө бул жакта турсун. Ар бир адам, пайгамбарлар эми Кудай Таала аларды сактап койду. Бирок бизден, пенделерден, үммөттөн өтө көп катачылык кетет. Көп күнөө кылабыз. Бирок ушу көп күнөө кылгандардын эң жакшысы пайгамбарыбыз ким дейт? Аллага көп тоба кылгандар. Кайра-кайра Аллада тоба кылып, кайра я Алла кечир дегендер Аллага эң сүйкүмдүү, эң жакшы адамдар дейт. Демек, Кудайга жете турган эки жол бар. Биринчиси, өзүңүздүн пенде экендигиңизди моюндаңыз. Күнөөкөр экендигиңизди моюндаңыз. Менде катачылык бар, күнөө көп кылам деңиз. Себеби пайгамбарыбыз айтып атат, адам балдар өтө көп ката кылат. Демек, ката бар, моюнда деген сөз да. Күнөөкөрсүң деген сөз. Ким болбо? Депутатсыңбы? Президентсиңби? Ким болбо? Кандай даражага жетип кетпе. Бирок катачылык бар, күнөө бар. Пенде экендигиңди эч качан унутпа. Өзүңдү Алланын алдында пенде экенди унутпа. Күнөөкөрсүң, күнөөнү мойнуңа ал дейт биринчи. Экинчи, эми ошо көп ката кылгандардын эң жакшы, эң көп тоба кылганы дегени, экинчи эми тоба кыл. Демек, биринчи Алланын алдында өзүбүздү күнөөкөр сезсек, экинчи Алланын алдында сеждеге жыгылып, кол жайып туруп Алланын алдында тоба кылып, ыйлап, күнөөбүздүн кечирилишин Алладан суранып, Аллага кайтсак, эң Аллага бат жете турган жол ушул экен да. Бир жол өтө алыс барат, ал жерде өтө пробка көп. Бир жолдо ачык, тез жетесиз. Ушул жол кайсыл? Пенде экендигиңизди моюндап, Алладан тоба кылып, Алладан кечирим сураңыз. Себеби ар сөзсүз катачылык кыласыз, тоба кылыңыз, Алладан кечирим сураңыз. Аллага тез жетебиз. Ошондон иншалла урматтуу туугандар, биринчи өзүмдү, экинчиден баарыңыздарды тобага чакырам. Тоба кылалы. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам эң таза адеп ахлактуу адам. Ошол адамдагы күнүнө 70, кээ бир убактта 100 жолу Аллага тоба кылып истигфар кылган, кечирим сураган. Намазды ошондой пайгамбарыбыз эң ыйык болгон амал намазды окуп алып, намаздан кийин дагы астагфируллах, астагфируллах, астагфируллах. Я Алла, сенден кечирим сурайм, сенден кечирим сурайм, сенден кечирим сурайм деп Аллах Тааладан кечирим сураган. Эң кыяматта эгерде сүйүнгүңүз келсе, амал китептериңиз берилет. Жашоодо кылган кылыктарыңыздын баары алдыңызга да ачылат. Ошол амал китептериңизди алганда сүйүнгүңүз келсе, анда көп истигфар кылыңыз. Алладан көп кечирим сураңыз. Кыяматта карасаңыз, канча күнөөлөр кылынган, бирок жабылып кеткен, чечилип кеткен. Бардык күнөөлөр кечирилип калган болот тобанын берекети менен. Бир адам $500,000 карыз. Төлөй албай жүрөт, 5 жыл өттү. Бир түнү уктап туруп эле эртеси ойгонсо, караса бирөө
анын атынан анын карыздарыны төлөп берип койгон да. Карыздан кутулуп кеткен канчалык сүйүнөт. Ошондой эле урматтуу туугандарым, көзүңүздүн алдыңызда тозок турганда, бейишке чыгып кетүү маселеси болуп, тозоктон сактанып калуу маселеси башыңызга түшкөндө, амал китебиңизди ачып карасаңыз, жашооңузда кылган канча күнөөлөр бар. Сизди кыйнай турган, кыжалаткыла турган, ошонун баардыгы жуулуп кеткен. Эмненин берекети менен? Бир аз Алланын алдында ыйлап коюп, тооба кылып, кечирим сурап койгондук берекетинен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат, хадистин мазмунунда, ким жатар алдында Астагфируллахаллази ла илаха илля хувал хайюл кайюм ва атубу илайх. Алладан кечирим сурайм. Ушундай Алла андан башка эч бир ибадат кылууга татыктуу зат жок. Ал тирүү, ал бардык нерселерди кармап турган зат. Жана ага гана мен тооба кыламын деген сөздү айта турган болсо, Астагфируллахаллази ла илаха илля хувал хайюл кайюм ва атубу илайх. Ушул дуаны ким эгерде окуп жатса жатар алдында, анда анын бардык күнөөсү кечирилет. Эгер күнөөсү күндөрдүн санына жараша, бак дарактардын жалбырагына жараша, чөлдөгү кумдардын санына жараша болсо дагы, деңиздеги көбүктүн санына да барабар болсо дагы күнөөлөрү кечирилет деп сүйүктүү пайгамбар сизге куш кабар айткан. Кабыл кылыңыз пайгамбардын куш кабарын. Пайгамбардын белегини кабыл кылыңыз. Жатар алдында ушул дуаны айтып коюңуз. Мен Аллага касам ичип айтам, Алла сөзсүз күнөөңүздү кечирет. Чын жүрөктөн эгерде ушуну окуй турган болсок. Астагфируллахаллази ла илаха илля хувал хайюл кайюм ва атубу илайхи деген дуаны жаттаңыз, узун эмес, кыска. Окуп туруп жатыңыз, күнөөлөрдүн бардыгы кечирилет. Алла сиз менен биздин тообабызды эле күтүп турат. Күнөөгө тооба кыла турган болсок, Аллагадан кечирим сурап, Аллага кайрыла турган болсок, мунун берекети менен Алла Таала бир адамдын кесепетинен, күнөө кылган бир адамдын кесепетинен бүткүл элге кээде жан жаадырбай коет. Бир кумурсканын кылган тообасынын себебинен Аллах Таала бүткүл элге жан жаадырып койгон тарыхта болгон. Сулайман падыша алейхиссалам бүткүл аламды башкарган пайгамбар, билебиз. Ошо Сулайман пайгамбарыбыз бир жолу өтө кургакчылык болуп калган кезде, жан жаабай кургакчылык болуп, кыйынчылык болуп калган учурда баратып караса бир чимелини көрдү, кичинекей кумурсканы көрдү. Ал чалкасынан жатып алып, 4 бутун асманга кылып, буттар асманды карап калган, чалкалап жаткан, Кудай Таалама тооба кылып, Кудай Тааламдан дуа кылып атыптыр да. Биздин күнөөбүздүн кесепетинен ушул болуп аткан болсо, анда жакшылыгыңды жаадыргын деп. Сулайман алейхиссалам аны көрөр замат мечитке жеткен жок, намаз окуй турган, ибадат кыла турган жерине жетпей туруп эле Аллах Таала өз рахматыны жаанда жаадырып койду да. Муса пайгамбарыбыздын заманасында Алла Тааладан кургакчылык болуп кеткен үчүн Кудай Тааламдан жалынып дуа кылып чыгышты. Я Алла, бизге жан жаадыргын деп. Ошондо Муса пайгамбарыбызга аян болду. О Муса, силердин араңарда бир адам бар, күнөөкөр, ошонун күнөөсүнүн кесепетинен биз жанды токтотуп койдук dedi. Десе Муса алейхиссалам айтты, силердин араңарда бир күнөөкөр бар экен, чыгып кетсин ал бул жерден. Качан элдин арасынан кетет, бул коомду таштайт, ошондо бизге жан жайт dedi. Десе тиги адам ошол жерден эле, я Алла, мен тооба кылдым, өз экендигини билди. Моюндады да, күнөөнү моюндады. Ушул жок болуп атат да биздечи. Бирөө айыбыбызды айтса, мурдубуздан эшек курт секирип атат. Ошо менин кемчилигим, менби депчи. Оңолугубуз жок да, оңолугубуз жок. Демеле периштесиң, пайгамбарсың да. Бардыгыны кыйратып атасың. Эл башкарып атасың, кыйратып башкарып аткандай жүрөсүң да. Жумушта иштеп атасың, кыйратып жумушуңду кылып атасың. Бир аз карап көрчү, ошо соода сатыгында канча адал, канча арам аралашкан. Канчасыны шариатка ылайыктуу кылып атасың, канчасын тактап эле урду сокту кылып атасың. Канча акча каяка келди, каяка чыгып баратат. Ата энең менен болгон мамилең кандай болуп атат? Аялың менен болгон мамилең кандай болуп жатат? Бала чакаңды кандай тарбиялап жатасың? Тилиң бир күндө канча жакшы сөз сүйлөп атат, канча арам сүйлөп атат? Өзүнүн жашообузду мындай эле таразага салып көрөлүчү. Ошол пенде күнөөкөр болсо дагы бирөө күнөөсүнүн мойнуна алды. Муса пайгамбар айтты, күнөөкөр бар экен, чыгып кеткеле, болбосом жан жаабайт. Десе айтты, мен күнөөкөрмүн деди. Аллага эле айтты ички дүйнөсүндө. Я Алла, мен күнөөкөрмүн, билемин. Бирок бүгүндөн баштап тооба кылдым, мени шерменде кылбачы. Эл арасында мени чыгарганга мажбур кылып шерменде кылбачы. Я Алла, мен тооба кылдым деди эле. Ошол замат Аллах Таала жан жаадырды да. Ошол замат жан жаадырды. Муса пайгамбар таң калып, я Алла, чыгып кетсин деп айттың эле, күнөөкөр бар дедиң эле. Каяктан жан жаап калды десе, кимдин берекети менен жан жаады десе, Алла айтты, ошо кимдин кесепетинен
жанды токтоткон болсок, ошонун берекети менен кайра биз жан жаадырдык dedi. Мына. Тоба адамды каяка жеткирип коет, ойлонсоңуз? Күнөөкөр эле, күнөөнүн кесепетинен өзү эле эмес, бүткүл эл кыйналып аткан, жаныбарлар кыйналып аткан, жандыктар, курт кумурскалар кыйналып жаткан жанды токтотуп койгон да. Ошол эле адамдын тобасы Кудай Таалама ушунчалык жакты, ошонун берекети менен кайра жан жаап атпайбы? Тоба адамды кандай деңгээлге жеткирип коет? Кудай Таалама ошо күнөөдөн кечирим суроо чоң ибадат. Ажыга барсаңыз чоң сооп табасыз. Намаз окусаңыз чоң сооп табасыз. Тоба кылыңыз, андан кем эмес сооп табасыз. Алладан тоба кылыңыз, Аллага кайтыңыз. Алла кечиримдүү зат. Жашоону ошон үчүн берип атат. Айтты да Аллах Таалага: "Я Алла, чыгып кетсин дедиң, эч ким чыкпады." Десе, кайсыл күнөөкөрдүн кесепетинен биз жанды токтотуп койсок, ошонун берекети менен, ошонун жакшылыгы менен тобасы жакшылык. Биз жанды жаадырып койдук деди. Десе айтты, ким экен ал десе, Алла айтты, жок, биз аны жашырабыз. Күнөө кылганда жашырып койдукпу? Бизге тоба кылып кайтканда тобасында кабыл кылдыкпы? Эми күнөөсүн кайра жашырып коебуз деди. Ушул сыяктуу бир окуя болгон. 20 жыл Кудай Таалама ибадат кылып жүргөн бир адам. Алланын айтканын жасап жүргөн Бани Исраилде. Анан кайра 20 жыл кайра бузулуп кеткен. Адамдын ички дүйнөсүндө эки нерсе бар. Оңолуу дагы жөндөн бар, бузукулуу дагы жөндөн бар. Фалхамаха фужураха ва тaqwa. Бузукулук дагы, оңолуу дагы эки жөндөн бар. Эки ачыткы бар биздечи. Эки ачыткы, кандай камырды ачыткы салсаң ошондой ачыйт го. Ошондой эле bizde да ошондой нерсе бар. Кайсыга мээнет кылсак эки урук бар. Оңолом десеңиз, оңолуунун сууларын куйсаңыз, жашооңузда оңолуп кете бересиз. Бузулуунун суусун куя турган болсоңуз, бузулуп кете бересиз. Эки жөндөн тең бар да. Бул адам да ошондой эле Аллах Таалага сыйынды. 20 жыл Аллага ибадат кылды, күнөөдөн алыс жашады. Бирок кийин шайтан уруп 20 жыл кайра күнөө жасады. Анан бир күнү өзүнө келип, "Ай Кудай" деп Аллага кайрылды. Жалгыздыкка чыгып алып, таш үстүндө туруп алып, "О жараткан Аллахым, 20 жыл сага ибадат кылдым. 20 жыл кайра сага тоңмоюндук кылдым, билип туруп. Бирок эгерде азыр сага кайта турган болсом, азыр сенден кечирим сурап тоба кылсам, сен менин тобамды кабыл кыласыңбы? Фахалли мин кабул, мени кабыл кыласыңбы сен? Мени кабыл кыласыңбы сен?" деп Аллах Таалага кайрылды да. Ата-энеңизди көңүлүнө оорутуп койсоңуз, ата-энеңиз сизден баш тартып койсо, бир аз жүрөктө кыжалатчылык келеби? Ата-энем мени кабыл кылбай койду деп. Мисалы күйөөңүз сизден наразы болуп калса, күйөөңүз сиз менен сүйлөшпөй койсо, сизге өз назар рахматын салбай койсо, караганда ачууланып эле карай берсе, бир аз ой келеби, эмне болуп атат деп. Ошондой эле жараткан зат менен мамилеңиз кандай болуп атат, ойлонуп көрбөйсүзбү? Жаратканым Алла Таала сизге наразы болуп, каардуу көз карашы менен карап жүргөн жери жокпу? Басканыңызга наразы, кийингениңизге наразы, сүйлөгөнүңүзгө наразы. Аллага кайрылды, "Я Алла, сен мени кабыл кыласыңбы?" деп дуа кылды. Десе, Алла тараптан Алла Таала эки периштени атайын жөнөттү. Эки периште келип айтты. Эки периште келип тиги пендеге Алланын сөзүнө жеткирди. "Я абди, о менин пендем. Ахбабтана ахбабнак. Сен бизди жакшы көрдүң эле, биз дагы сени жакшы көрдүк. Ва тарактана таракнак. Бизди таштап койдуң эле, биз да сени таштап койдук. 20 жыл бизге ибадат кылбай койдуң, биз да сени өзүңө таштап койдук, тоба кылдыртпадык, өзүңө таштап койдук. Фа асайнака, фа асайтана амхалнак. Сен бизге тоңмоюндук кылдың, күнөө кылдың 20 жыл бою. Бирок ошо күнөө кылган замат мен сага азапты берип, дароо жаныңды алып кетпестен, ошо арамды көргөн көзүңдү оюп албастан, арамга койгон кадам бутуңду шал кылып койбостон, арамга берген, арам алган, арам кармаган колуңду ошол жерден күйгүзүп, жок кылып, үзүп салбастан, фа амхалнак, биз сага убакыт берип келдик. Кечиктирип келдик, тоба кылып калар, жашоо бердик. Күнөө кылып барып туруп жатып уктап атасың, жүрөгүңдү ургузуп, каныңды айлантып, Алла Таала уйку аркылуу эс алдырып, таң аттырып, дагы жашоо берип жатат. Эмне үчүн? Күнөө жасатыра берүү үчүнбү? Жок, тоба кылып кал деп берип атат. Жашооңду оңдоп кал деп берип атат. Ушунча сен тоңмоюндук кылдың, биз сага убакыт бердик. Эгерде ва ин тубта илайна кабилнак. Эгерде сен бизге тоба кылып кайтып келе турган болсоң, сөзсүз сени кабыл кылабыз о менин пендем депти. Кабыл кылат Алла Таала. 20 жыл күнөө кылган адам. Билип туруп күнөө кылган адам. Бирок Аллах Таалам тобасын кабыл кылып атат. Ошондон урматтуу туугандарым, бардыгыңыздарды тобага чакырып кетем. Аллага тоба кылалы.
Эгерде күнөөңөр асмандын аралыгынчалык ошондой көп күнөө болуп кетсе дагы, бирок анан Алла Таалага тооба кылып, кечирим сурап Аллага кайта турган болсоңор, анда сөзсүз Аллах Таала тообаны кабыл кылат. Тообаны Аллах Таала кабыл кылуучу зат. Алланын мээриминен, Алланын боорукеринен эч качан сиз менен үмүтүбүздү үзбөш керекпиз. Бир адам ойлосо, мен ушундай күнөөкөрмүн, көп күнөө жашадым жашоодо, ичиме канча деген койлор кирип кеткен, арам койлор, зятка ала берип, ар жерде ардеке жей берип, ар кимден пара акча ала берип, канча күнөө кылып салганмын. Канчалаган деген адамдын канын төккөнмүн. Менин тообам эми кабыл деле болбойт го. Кудай Таала мени кечирбейт го десе, алымдарыбыз айтат, мындай адамды эмес, бул адам Кудайдын алдында текеберленген болуп калат дейт. Текеберленүү менин күнөөмдү Кудай кечирбейт дегени, менин күнөөмдү Кудай Тааламдын мээрими кечиргенге күчү жетпейт деген маани чыгып калат да. Кудай Тааламдын мээрими васиат рахмати кулли шей, Алланын рахматы, мээримдүүлүгү бардык нерсени өз ичине камтып алган. Алла кечиримдүү зат. Жана айтпадымбы, Алла Таала тообанын эшигини жараткан, күн батыш жактан чыкканга чейин ал эшик жабылбайт депчи. Ошондон кийин эмнени жараткан деген суроо пайда боло турган болсо, анда жообу андан кийин эле Аллах Таала рахматын жараткан, мээримдүүлүктү жараткан. Мээримдүүлүк жараткан Алла Таала. Ошол мээримдүүлүктүн 100%-ын, 100 бөлүгүн, 1 бөлүгүн алып туруп, адам атадан баштап кыяматка чейин келе турган бардык жандыктарга бөлүп берген. Ошо 100 мээримдин 1 бөлүгүнүн кайсы бир бөлүкчөсүнүн берекети менен бүгүнкү күндө ата энеңиздин мээримини көрүп жатасыз. Бүгүнкү күндө ошо ат чуркап атып, өзүнүн баласына карап тебелеп албайын деп бутуну тебелебей атат. Ошонун берекети менен өзү деле тиги карга деле өзүнүн баласына аппагым деп, кирпи дагы өзүнүн баласына жумшагым деп аткан заманада. Ошо 100 бөлүктүн 1 бөлүгүнү бардык калайыкка Алла Таала бөлүп берген экен, жандыктарга. А 99 бөлүгүчү мээрими, буну кыяматка алып койгон, кыямат күнгө. Адам өзгөчө Алланын мээримине, эбегейсиз болгон мээримине муктаж болуп турган кезде өз мээримди көрсөтөйүн деп Алла Таала 99 мээримини алып койгон. Кандай улуу сөз. Элестеңиз, 1 бөлүктүн канча бир бөлүгүнүн берекети менен ата энеңиз сизге райымдуу кылып атат да, мээримин төгүп атат. Эми андан дагы канча миллиардка бөлүнгөн, ошону бириктирсеңиз 1 бөлүк болсо, ошонун дагы 99га көбөйтсөңүз, Алла Таала кыяматта күнөөңүздү кечирбейби, тууганым, тооба кылсаңыз. Эки нерсе келип, адамды ошо жерден куткарып кетет. Транспорт болуп ошо жерге берилет сизге, каражат катарычы. Сизди бейишке алып кирип кетет. 3000 жылдык жол, 1000 жыл өйдөгө чөз, 1000 жыл ылыйга чөз, 1000 жыл өйдөгө көтөрүлөсүз. Кылдан асты тозок, куласаңыз тозокко түштүң, бейишке кирбей калдың деген маселе да. Ошол жерде турганда эки нерсе адамды ошо тозоктон, Сират көпүрөсүнөн куткарып кетет экен. Ал эмне? Аллага болгон жакшы күмөн, пайгамбарыбызга көп салават айтуу, саллаллаху алейхи ва саллам. Аллага болгон жакшы күмөн, чоң бул ибадат. Өтө чоң күч. Алла күмөнгө карап чечим чыгарат. Аллага жакшы күмөн кылалы. Алла мени тообамды кабыл кылалы. Ишенимди оңдойлу. Биринчи исламдын негизи адам ички дүйнөсүнү оңдосун. Тообага келсин. Алладан кечирим сурасын. Анан экинчи нерсе пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айткан, ислам эмне нерсеге негизделиптир? Биринчи иманга, экинчи намазга, үчүнчү зекетке, төртүнчү орозого, бешинчи ажылыкка. Ушул бул исламдын негизи болуп эсептелет. Ислам эмне? Ушуга куралган нерселер. Биз исламды ушул нерсе деп, 5 нерсени ислам деп түшүнүп алдык. Пайгамбарыбыз айтат, жок, ушундан башталат ислам, анан көтөрүлөт деп атат. Бул пайдубал. Анын үстүнө анан кийин үйлөрү курулат деп жатат. Ошондон туугандарым, кыскасы ислам дини бир эле ишеним менен токтоп калбайт, бир эле ибадат менен чектелип калбайт, балким мамиледе, аласа береседе, адеп ахлакта, өзүбүздү алып жүрүүдө мына толукталат ислам. Ошондон иншалла баардыгыбыз аракет кылалы, жашообузда пайдалуу болуп жашайлы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын алдына бирөө келип сураганда, Алланын элчиси, адамдардын ичинен эң жакшы адам ким дегенде, пайгамбарыбыз айтты, эң жакшы адам, эң пайдалуу адам деди. Сиздин байлыгыңыздан башкаларга пайда тийип жаткан болсо, сиздин жумушуңуздан башкаларга пайда тийип жаткан болсо, үйдө сиз пайдалуу адам болсоңуз, кошуналарыңызга пайдалуу адам болсоңуз, досторуңуз арасында пайдалуу болсоңуз, демек билиңиз, сиз эң мыкты адам сизсиз. Сизди макул жамандай берсин, жакшы көрбөсүн, бирок билиңиз, эң жакшы адам сизсиз. Пайгамбар эң жакшысың деди.
Негизи бардыгына жагуу бул мүмкүн эмес. Дайыма каршы болгондор боло берет, жактырбагандар боло берет. Кээде айтып калабыз, мен периште белем эми деп калабыз да. Бирок билиңиз, периште болсоңуз деле душманыңыз болот. Периштенин дагы душманы бул шайтан да. Ошондой эле эгер өзүңүз периште болуп кетсеңиз дагы, периштедей жакшы адам болуп кетсеңиз дагы, бирок баары бир түшүнбөстүктөн улам сизге каршы болгон, сизге душмандашкан адамдар чыга берет. Бирок биз ал душман шайтандын кейпин кийип алган адамдар менен тирешпестен, мисалы ит сизди тиштесе, сиз ит болуп жатып алып аны менен тиштешпейсиз да. Ал ит да, айбан да. Ошондой эле кээ бир адамдар айбандыгын кылса, сиз алар менен кайра айбандык кылып албаңыз. Сизден пайда тие берсин, сизден жакшылык жете берсин иншалла. Бардыгыбыз аракет кылалы. Кыска жашоо берилген, кыска жашообузду бир татыктуу, бардыгына пайда жете турган деңгээлде жашап өтөлү иншалла. Эми исламдын негиздери деген тема негизде алкагында бир аз сүйлөдүк. Буга эми ислам билесиздер, бул деңиз. Биз сүйлөгөн нерсе бул толук дин эмес. Биз сүйлөгөн нерсе бул ислам эмес. Балким ислам бул Аллах Таала өз Куранында пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жашоо аркылуу көрсөтүп кеткен нерсе, буну жеткириш деле кыйын, буну жашап көрө турган нерсе. Дин мындай эмес да, түшүнүп алайын, анан кийин кирейин эмес. Кирип жашап, буну тажрыйба үстүндө адам баласы түшүнүп, өз денесинде көрө турган нерсе. Аллахым баарыбызга амал кылган мүмкүнчүлүк берсин, тооба кылганга мүмкүнчүлүк берсин, күнөөлөрүбүздү кечирген болсун.